sabah. Salamatsıñar bı baldar. Nesiler menen ekrandan kayradan körüşkönüme kuanıştamın. Baldar, kerektüü oku kuraldarıñardı, kırgız tül kitebiñerdi, depteriñerdi, kalem salıñardı dayardap koyup, sabakka köñülübüzdü burabız. Anda emese kırgız tül sabagıbızdı baştaylı. Балдар, бул эмненин сүрөтү? Туура. Бул өрүктүн сүрөтү. А өрүк кайсы суроого жооп берет? Ооба, эмне деген суроого жооп берет? Анда өрүк кайсы сөз түркүмү? Туура. Өрүк задатош сөз түркүмү. А өрүктүн өңү кандай? Ova, örüktün öñü sarı. Adamı kanday? Tuğra, örüktün damı tattu, damdu. Öñü dağı kanday boşu mümkün? Tuğra, sarı, sarırak, sapsarı, sargıç boluşu mümkün. Demek baldar, bugünkü sabakta Ungulaş sına toçtor. Bugünkü sabakta emnene bilişibiz kerek? Ungulaş sına toçtordu bilebiz. Ungulaş sına toçtordu misaldar menen taldap, tapşırmalardı atkarabız. Ungulara okşoş bolgon, zattın belgisin bildirgen sözdür, ungulaş sına toçtor deyip atalat. Misalı, çoŋ, çoŋurak. Çop çoŋ, çoŋdoy, çoŋu. Baldar, bul kim? Bul akılay. A akılay kanday kız? Tuğra, jakşı kız. Akılaydın köynögü kanday? Ova, akılaydın köynögü ak. A topusunun öñü kanday? Topusunun öñü kızıl. Kızıl degen sözgö suroo berip körgülöçü? Kanday, kızıl. Demek bu, sınatoş söz türkümü. Kelgile, kızıl degen sınatoş sözdün ungulaş sözlörün tavalı. Kızıl, kızılırak, kıpkızıl, kızkılt. Azamatsıñar, tura taptıñar. Emi müçölördün türün anıktağıla. Сүйлөмдөрдү түзгүлө. Өзүңөр да ушундай чиймелерди чийип, мисалдарды келтиргиле. Ак. Ырак. Агырак. Ак. Ыш. Агыш. Кийинки. Эс. Лү. Эстүү. Эс. Сыз. Эссиз. Эстү деген сөзгө суроо берип көрөлү. Кайсы суроону беребиз? Туура. Эстү кандай? А бул кайсы сөз түркүмү? Туура балдар. Бул сынаточ. Ушул эки сөзгө сүйлөм түзүп талдап көрөлү. Акылайдын көйнөгү агыш. Актан эстүү бала. Агыс деген сөздүн уңгусу кайсы? Туура, уңгусу ак. Мүчөсү ыш. Бул кайсы мүчө? Кана эстеп көрөлүчү? Туура. Сөз өзгөртүүчү. Айым үчүн сөз өзгөртүүчү мүчө? Туура. Ыш мүчөсү сөздүн формасын гана өзгөртө алды. Ак. Агыш. Ал эми эстүү деген сөздү карап көрөлүчү. Эстүү уңгусу эс. Мүчөсү түү. Бул луу мүчөсүнүн өзгөргөн түрү.
Эс деген сөздөн эстүү деген жаңы сөздү жасады. Байкадыңарбы? Демек, бул сөз жазуучу мүчө болот. Биз мүчөнүн түрлөрүн эске салып алдык, балдар. Кийинки тапшырма. Текст менен иштейли. Гүлдөр. Биз үйгө ар түрдүү гүлдөрдү өстүрөбүз. Алардын ичинде ак, кызыл, сары жана көк гүлдөр бар. Гүлдөрдү күн тийген жерге коебуз. Аларды суугарып турабыз. Балдар, бул текст эмне жөнүндө экен? Ооба, бул текст гүлдөр жөнүндө экен. Кандай гүлдөр бар экен? Туура, ак, кызыл, сары жана көк гүлдөр бар экен. Гүлдөрдү кайда коюшат экен? Ооба, гүлдөрдү күн тийген жерге коюшат. Эмне үчүн гүлдөрдү суугарып туруу керек? Туура, балдар. Биз сыяктуу эле гүлдөр дагы суусуз жашай албайт. Келгиле эми тексттен уңгулаш сынатоочторду таап, көчүрүп жазабыз. Уңгулаш сынатоочтор. Ар түрдүү. Ак, кызыл, сары, көк. Ушул сынатоочтор сөздөрдүн ичинен сары, көк деген сынатоочтордун уңгулаш сөздөрдүн таап жазгыла. Жаздыңарбы? Анда жазгандарыңарды экрандан текшерип көргүлө. Сары. Саргыч. Сарырак. Сапсары. Көк. Көгүш. Көгүрөк, көпкөк. Келгиле, балдар. Силердин тапкыч экениңерди сынап көрөлү. Даярсыңарбы? Учкул экен эң элпек, учуп жүрүп жемин жейт. Там боруна ылайдан уя салат желимдеп. Бул эмне, балдар? Ким тапты? Ооба, бул чабалекей. Азаматсыңар. Анда кийинки табышмак. Таштан салган үйү бар. Төбөсүндө мүйүзү бар. Үйүн жүрөт көтөрүп, ушул кайсы жаныбар? Балдар, бул кайсы жаныбар? Ким тапты? Кана айткылачы. Ооба, ал үлүл. Азаматсыңар. Эмне ашык? А эмне үчүн? Бул сүрөттө эмнелер бар? Туура. Алма, алмурут, лимон, жүзүмдөр бар. Булар кайсы суроолорго жооп берет? Туура. Эмне деген суроого жооп беришет? Булар бири-бири менен кандай байланышта? Туура, булар жер жемиштер. Эмнени байкадыңар? Ооба, даамдарынан айырма. Бул жерде эмне ашык? Туура, лимон ашык. А эмне үчүн? Туура, лимондун даамы кандай? Ооба, лимондун даамы кычкыл. Калган жер жемиштердин даамдары кандай? Даамдуу, таттуу, ширин. Булар заттын эмнесин билдирди? Туура, балдар, даамын билдирди. Анда жүзүм деген сөздү талдап көрөлү. Бул эмне? Бул жүзүм. Кандай сөз түркүмү болду?
Tura, kim, emni degen суроого жооп берген сөздөр задаттоочу болот. А жүзүм кандай? Жүзүм таттуу жана даамдуу болот. Таттуу жана даамдуу кайсы сөз түркүмдү болду? Тура. Заттын сын сыпатын, өңү түсүн, даамын билдирип, кандай деген суроого жооп берген сөздөр сынатоош болорун биз билебиз. Келгиле балдар, макалдарды окуп талдайлы. Акылдуунун өзү өлсө да, сөзү өлбөйт. Бул макалдан эмнени түшүндүңөр? Ким жөнүндө айтып жатат деп ойлойсуңар? Туура, ал Чыңгыз Айтматов. Ал кишинин чыгармаларын өзү арабызда жок болсо да, дүйнө эли окуп жатат. Кийинки макалды окуп көргүлөчү. Ар бир сөзүн туура коюп, бул макалды окуйлу. Бул кайсы макал? Туура, акыл айга жеткирет, өнөр көккө жеткирет. Тест тап оюнуна өтөлүчү. Балдар, бул сөздөрдүн ичинен уңгулаш санатоочтор кайсылар? Тест таппасаңар, күндүн бетин кара булут каптап кетти. Күн көрүнбөй калды. Болгула балдар. Тез ойлонолу. Кана, ал кайсы сөздөр? Туура, азаматсыңар. Ал сөздөр. Ой. Ойнок. Оюн карак. Күн ачылып кетти, карагылачы. Балдар келгиле, мезгилдерди салыштыралы. Жай кандай? Ысык. Күз кандай? Салкын. Жай кандай? Кызыктуу. А күз кандай? Берекелүү. Азаматсыңар балдар. Биз бүгүн эмнелерди үйрөндүк? Уңгулаш сынатоочу жөнүндө эрежеге таянып тапшырмаларды аткардык. Макалдарды, табышмактарды таптык жана талдадык. Балдар, даярдап койгон кызыл, сары, жашыл карандаштарыңарды алабыз. Эгерде баары сага түшүнүктүү болсо, дептердин четине жашыл тегерекче тартасың. Ал эми түшүнүп, бирок суроом болсо, сары тегерекченин сүрөтүн тартып кой. Эгерде түшүнбөй калсаң, анда кызыл тегерекченин сүрөтүн тартасың. Тегерекчеңер өтө чоң болбосун. Бул бүгүнкү сабакта өзүңдү баалаганың. Балдар, силер бүгүн сабакка активдүү катыштыңар деп ойлойм. Эрежелерди эсиңерге сактап, тапшырмаларды туура аткарасыңар деп мен ишенем. Анда эмесе сабагыбыз ушуну менен аяктады. Кайрадан көрүшкөнчө саламатта калгыла.